Я, наверное, пока знакомиться начну, кто у нас есть, да? Алмазбек Байкер, Хафизаде. Можете этот камеру включить, микрофон включить? Наверное, с вами пока познакомимся. Өзім Бокумай файынан болом. Ошол бизнес өстүрүүгө аябай ынтызар болуп жүрөм. Чет өлкөдөн иштеп мигрант болуп келгем. Италиядан барып ошо айырмаларына көрүп келгем. Анан ар бир маалымат мага маанилүү деп ойлойм. Анан пропускать этпегенге аракет кылам. Ар бирөөнө кошулуп жүрөм азыр. Хорошо, Алмат Байка, сіз бүгінгі күнде немде жұмыс қыласыз? Азырқы бүгінгі күнде Есалудамын, Есалуға келгем. Бияқтан именно айырмашылығын қарап жүрем. Өзіммен бір мақсат қойып алған, жаңағы гостевойдан бойынша чи. Бияқта жүрген аяқтарын көріп, анан бияқтығын көріп, анан именно осы гостевойдомдарды қыдырып-қыдырып айырмаларын көріп жүрем. Сіз өзіңіз Бакамбаевта тұрасыз, да? Ова, ателем Бакамбаевта тұрат. Ошол жерге гостевой дом же юрташный лагерь ачайын деп атасыз ба? Ова, буйырса. Чисто экологический кылайын деп атам да. То есть солнечный батарея менен очистительный сооружениялар менен таза экология бузбагандай кылып пример көрсөтөйүн деп атам да башкаларга дагычы. Жакшы. Өзүбүздүн жаратылышыбызды өзүбүз сактап калбасак. Ооба, негизи ошол южный берег полностью экологический туризмге өтүп баратат го. Көпчүлүгү ошол өзүнүн стиль полностью эко стиль менен көпчүлүгү ошондой үйдөрдү ачып атат, гостевой домдорду. Мен аяктагы аябай чоң кишилер бар, то есть ошо бизнесте иштеп жүргөн адамдар менен жолугуп сүйлөшүп дагы өзүбүз чуркасак болбойт. Бизде көп мындай чөлгө окшогон тоолор бар да, аяка велоспорт анан мотоспорт кылсаң болот да, мына дорожкаларда ылайыктуу да, ошондой кылып айлыкпы десек жок. Чымчыктарды коркутуп учуруп эко балансты бузуп салабыз дейт да. Да, да, да. Ошого да разрешение жооптоп атышат. Хорошо, хорошо, Алмазбайке. Мен азыр кийинки катышчыны сурайын, тааныштырып кетсин деп, да? Анан чогуу уже баштайлы. Хорошо. Хафиза. Сиздин микрофонду өчүрүп турайын, Алмазбай, э? Хорошо. Хафиза, пожалуйста, вы нас слышите? Да, да. Здравствуйте, можете включить? Да, да, да. Так. Саламат стар. Да, саламат хафизаде. Мен ошо садикте иштейм да, анан ошо балдардан бошобой эле азыр чогулатабыз. Так, кандай суроо берип аттыңыз? Өзүңүздү тааныштырыңыз. Хорошо. Менин атым Бартабасова Хафиза Абдулдаевна, Каракол шаарынан частный Акку бала бакчасынын заведующиясы болом, ошо основатель ошол садиктин. 2 жылдан бери иштеп атабыз. 5 баладан баштап иштегенбиз карантинде. Азыр 40 балага жеттик, шүгүр. Анан бүгүнкү күндө дагы ошол дагы развиваться этип жетпеген билимдерибизди толуктап заманга ылайыктуу дагы билим алышыбыз керек болуп атат. Андан сырткары дагы негизи бизнесте дайыма бир нерсе кем боло берет да, бир жагынан жетишпей тура берет. Ошол жактарыбызды толуктап дагы
может, біз ұқпаған нерселер, біз көрбеген нерселер бар тұрып, мына ошол ордон өз үстү толуктайлы деген ой максаттарыбыз бар. Ан өзім логопедмен 14 жылдан бери ушул Москвадан окуп келгем. Азыр логопедия боюнча проблемалар элде көп экен. Тил жагынан балдар чоңоюп кетсе дагы тилдери чыкпай, тилинде проблемасы бар балдар почти 80-90% элейт экен. На ошол маселе боюнча дагы логопедиялык центрларды ачып, багы өзүнүн нугуна салыш керек болуп атат. Анан логопедтер да жетишсиз экен азыркы учурда. Жакшы мен деген логопедтер өзүнүн багы аябай жакшы акчаларга иштешип, өзүнүн билими менен тең бөлүшкүлөрү келбейт экен. Поэтому багы ошол билим менен тең бөлүшүп, дагы логопедтердин көбөйүшүнө салымыбызды кошолу, логопедиялык курстар боюнча окутууларды ачалы. Эми көп пландарыбыз болуп атат азыркы учурдачы. Элге ошол жардам берелик, жаңы өсүп келаткан муундарга бир жакшы салымыбызды салалык деген ойдо болтурабыз азыр учурда. Хорошо. Хафизаджа, мен бир суроо берейин бе? Сиз биздин программадан мурун катышып кеткенсиз да? Качкам Караколдон. Бул ушул эле Караколдун программасы дагы бир бизнесиңди өстүр деген программада атында кетип баштап да. Сиз ошондо кайра катышайын деп заявка тапшырайын деп атасызбы? Ошол эле программа кайталанат бекен ошондо, э? Ооба, ошол. Жок, основасы ошол эле сиз өткөн программа. Мен просто сиз окуп аткан кезде жумушка кире элек болчумун да анан ошол аркуу садик болчу, детский садик. Ооба, ооба. Мен эгер ойлогонмун да, эгерде бир жаңы окутуулардын жаңы процесси болсо окуйюн деп ойлогом да, анан кайра эле кайталоонун кажети жокко деп ойлойм да. Ну, хорошо, азыр анда биздин инфосессияны угуп көрөсүзбү анан? Андан кийин. Хорошо. Хорошо, жаңы кошулган катышуучуларга сөз берелик. Нурзайда эже, биз азыр таанышып жатабыз. Өзүңүз жөнүндө айтып кеттиңиз. Эмне иш менен алек болосуз? Анан бул программага катышкан кайсы себептер менен, максаттар менен катышайын деп атасыз? Нурзат, сеники радиосу жакшы кошулбай деп кой, ой, радио деп койм, аудио. Тогда, пожалуйста, этот Дилбар эже, можно вы начнете? Сейчас Нурзат эже пока свое настроит аудио. Да, так. Нурзат эже, ну давайте, угулатат. Ошол өзүңүз жөнүңүздү тааныштырып кетесизби? Өзүңүздүн ишканаңыз, анан каяктан болосуз, программага катышкан максаттарыңызды? Мен Нарындан болом. Өзүм азыр өзүм негизи банковский системада иштейм. Параллельно ошол частный садик 5 жылдан бери иштетип келатам да. Азырынча бир 10 чакты балага жетпеген бала болуп атат. Анан ошонун ичине поширение, анан нянкам иштейт, ошого да кичине стабильный зарплата, еще может если мүмкүнчүлүк болсо еще дополнительно эме кылсам деп аткам да. Еще персоналдарды алыпчы. Может азыр пока эле баланы кароо эле садик болуп атат. Будущее может образовательный же болсо бир развивающий сыяктуу бир эме болсо деп. Азыр больше няня эле иштейт, а образовательный процесс пока жок азыр. Эч кандай жок, жөн эле кароо да баланы азыр. Хорошо, хорошо. Эме садик ачканга шарт бар. Бүт баары бар да, имеется в виду, что инфраструктура бар. Только ошол жанагы кичине ба материальный майда чүйдө оборотный жагынан кичине эме керек болот да. Сиз ошондо үйдөн ачып атасызбы же бир помещение? Өзүм эле үйүмдө. Жок, өзүм эле үйүмдө двухэтажный дом у меня. Полторашка да. Ошого шарт эмеси бар да, условиясы бар да. Так, хорошо, чоң рахмат Нурзат эже. Бияктан эки катышуучу калыптыр. Дилбара Муратова. Дилбара эже, пожалуйста. Угуп жатсаңыз. Да, здравствуйте.
А, здравствуйте. Өзіңізді да таныстырып кете аласыз ба? Ова. Менің атым Дилбара, мен Қарақолдың болам. У меня есть магазин как бы для пчеловодов. И мы медом торгуем, мед продаем. Да. Привет, и еще у нас... Да, да. Камеру да, надо. Да, да, Болот. И у меня сейчас новый проект есть. Мы изготавливаем эко-салфетки восковые. И я хотела вот в этой да, части участвовать, расширить бизнес, потому что мы только его начали. А, хорошо, хорошо. Ну, отлично тогда. Хорошо, сейчас Назира Мамбетова, да? Ну, давайте, мне надо уже бастыры, мне кажется, мы можем начинать. Так. Мен экранын көрүп жатабыз сиздерге. Ооба, көрүнөт. Да-да. Вот, полный экран видно? Алмазова, көрүнөт атабы? Да-да. Хорошо. Ну, бүгүнкү бизде ачылган инфосессия бул бизде бизнесиңди өстүрүү деген программага заявка кабыл алып жатабыз. Анан ошол учурда эле биз инфосессия жүргүзөбүз да. Сиздерде кандай да суроо болсо биздин программа боюнча же биз программа жөнүндө кенен айтканга ушундай инфосессияны уюштурабыз. Ошол бүгүн биринчиси, биринчи инфосессия Гинкси 4-октябрда болот. Биз биринчиден айтып кетелик, биз иштеген жер ушул программа окутуу борбору. Бизнес инновация өнүктүрүү борбору аталабы ПИК деп аталат. Бул Караколдо жайгашкан. Бул Великобританиянын тарабынан бизди каржылайт да, международный проект болуп эсептелет. Кыргызстан боюнча ушундай ПИК борборунан үчөө бар: Бишкекте, Ошто, анан Караколдо. Биз ошол Караколдо жайгашканбыз, анан Нарын, Ысык Көл областтарын окутууга ушул камсыздайбыз да. Анан биздин программалар экиге бөлүнөт: акселерация анан преакселерация деп. Акселерация деген бул уже иштеп жаткан ишканаларга бизнес тармагынан билим беребиз. А преакселерация болсо жаңыдан эле идеясы бар, анан идеяны ишке ашырганга ошого ылайыктуу бир аз модульдар айырмаланат. Ошол сабактар преакселерация программасы болуп эсептелинет. Менин атым Байболот Асанбаев, мен ошол ПИК Караколдо программанын менеджери болуп эсептелинем. Бүгүнкү инфосессия сабагында, сабак эмес, сессияда сиздерге азыр айтып берем да, программа кандай өтөт. Азыр интернеттен көрсөңүздөр керек, ошол Facebook, Instagram, Twitterде ушундай постер менен биздин рекламабыз кетип жатат. Программанын аты бизнесиңди өстүр. Бул акселерация программасы. Ошондо бул иштеп жаткан ишканаларга арналган программа. Ошол действующий предприниматель болуш керек бул программага катышыш үчүн. Анан Ысык Көл жана Нарын ишкерлери үчүн акысыз окутуу. Биздин программа ошол акысыз. Ошол мен буга чейин айтып кеткендей, Улуу Британиянын өкмөтү ошол программаны каржылайт. Бизден заявка ошол 14-октябрга чейин кабыл алынат, саат 5:00 чейин. Ошон үчүн катышам деп бүгүнкү күндө заявка тапшыра элек болсок, 14-октябрга чейин тапшырыш керек. Программа жөнүндө айтып кетейин, бул кыргыз тилинде өтөт. Мөөнөтү 6 жума гибрид формасында. Гибрид дегенде ошол в основном онлайн окуйбуз, бирок арасында Караколдо 2 жолу офлайн мероприятиябыз өтөт. Ошол офлайн мероприятияга Нурзада же Нарында болсоңуз, Караколго келип катышып кетишиңиз керек. Анткени ошол офлайн жолугушуулар аябай эффективдүү болот. Онлайн менен алыс турсаңыз деле окусаңыз болот, бирок чогуу жолугушканда программанын сапаты жакшыраак болот да. Калган катышуучулар менен таанышып нетворкинг болуп жакшы.
Бұл программа қасықанға ең негізге екі нәрсе керек. Бұл жақсы интернет керек, жаңа ноутбук керек. Анкені программа оқығанда үй тапсырмасын жасанда интернетмен іштенге, анан программа бүтірінасында өзіңірінің презентацияңарды жасайсыңар. Анан ең манилу сіздің уақыт керек. Жұмасында примерно 4 сат уақытыңызды біз алазды. Ошол уақыты бөліп бергенге сіз дайыр болшыңыз керек. Вот. Программаның мақсаты эмнеде ошол башында айткандай бул акселерация программа болгон үчүн бул иштеп жаткан ишкана же жаңы эле ачылган бизнесте, например, как минимум 3 ай ачылган бизнес же иштеп жаткан ишкана бул программага туура келет да. Ошол эки түрдүү ишкерге биз бизнес тарабынан 6 сабак беребиз. 6 сабагыбыз ошол туруктуу бизнес модель түзгөнгө жардам берүүгө деп ишенебиз да. Бул эмне сабактар экен, азыр айтып келем. Ушул 6 бизнес сабагыбыз. Сабак эң биринчиси бизнес модель жана стратегия. Бул эң маанилүү сабак любой бизнестин башында бизнес ачып атканда же бизнес план түзүп атканда кандай стратегия менен акча табат экенин, кандай бизнес модель түзүп ошол өзүнүн доходун кандай табат экенин белгилейт да. Кийинки сабактар бул маркетинг, рынокту өзүнүн ордун табуу, сиз жасаган продукт же кызмат рынокту өзүнүн ордун табыш керек. Жана андан кийин бүгүнкү күндө аябай маанилүү санариптик маркетинг болуп атат. Бул товарыңызды же кызматты жарнамалоо жана сатуу жолдорун табыш керек. Адам ресурстарын башкаруу бул дагы аябай жакшы сабактар болот. Анткени сиз бизнести уже ишкер болуп иштеп жатканда команда түзүшүңөр керек. Сиздин персонал сиз менен чогуу иштеш керек, текучка аз болуш керек. Жумуштун ичинде мотивация сотрудниктерге бир мотивация берген система болуш керек. Сиз менен бир жылдан ашык чогуу иштегенге, чтобы постоянно текучка кадрах болбой, жумушуңузда стабильно жүрүш үчүн. Финансылык пландаштыруу бул любой бизнестин киреше жана чыгаша эсептөөсү мындай плюсовой болуш керек. Анткени минуска түшүп калса бул модель көпкө чыдабай эле уже бизнеске жабууга туура келет да. Ошону кандай санаш керек, анан санаандан кийин ушул финансынын өзүнүн показательдери болот. Ошолорду сиз эсептегенди үйрөнүшүңүздөр керек. Жана аяксы бул бизнестин өнүгүшүнө каражат тартуу булактары. Бул сабак эң аяк сабак болуп эсептелет. Уже бүт сабактар өткөндөн кийин бүгүнкү күндө биз, например, уже кредит алганды билебиз, анан өз акчага ачканды билебиз да. Бул сабак аркылуу дагы как минимум 4-5 башка булактар бар. Ошол бизнеске кандай каражат тартса болот. Вот ушул 6 сабакты өтөбүз, анан 6 сабак өткөндөн кийин эң аяксы караколдо питчинг сессиясы деп аталат, же башкача демо күн деп. 6 сабакты окугандан кийин 6 жуманын ичинде сиз өзүңүздүн презентацияңызды жасайсыз. Иштеп жаткан ишкананын өнүгү жолдорун көрсөтүп, ошол демо күнү бизнес эксперттер менен чогуу жолугушуп, презентацияңызды көрсөтөсүз да. Ошол презентация көрсөтүп бүткөндөн кийин программа аяктайт, аяктаганда ошол биз тараптан сертификат берилет. Программа кандай графикте жүрөт? 6 жумада 6 сабак өтөбүз дедик. Ар бир сабак понедельник күнү 2 сааттан өтүп турат да. Ошондо ар бир понедельник 4-тен 6-га чейин 2 саат бизде бизнес модульдар өтөт. Анан жума ичинде вторник, среда, четверг, пятница 4 күндүн ичинде сизде 45 мүнөттөн 2 жолу сессия өтөсүздөр да. Биринчиси ошол сабак берген киши 45 мүнөттө индивидуально сиз менен дагы түшүндүрүп берет. Сизге түшүнүксүз темалар болсо, экинчи киши болсо бул коуч. Коуч деген 6 жумада бир коуч менен чогуу иштеп чыгасыз да. Бул сиздин ишкананын проблемасын аныктап, диагностика кылып, анан сиз менен чогуу пландарыңызды ишке ашырууга кандай жолдор менен ашырса болот деп сиз менен чогуу презентация түзгөнү жардам берет да. Ошондо жумасына сиздерге 4 саат керек биз менен чогуу иштегенге. Андан тышкарыдан үй тапшырмалар болот, аны аткарыш сөзсүз. Анткени үй тапшырма аткарылбаса анда бул сабактардын эффекти аябай аз болуп калат да. Так, кийинки
Кейінгі ошо 6 жумадан кейін демо күні қандай болып өтеді? Бұл демо күн қарақолда өтеді. Сонда арында тұрғандар болса, қарақол қайра келіп, ошол демо күнге қатысуыңыз керек. Сол демо күні сіздер болса өзіңіздердің презентацияңызды жасайсыздар. Ошол суретте көргендей, ошол сіздің презентация тұрады, өзіңіз айтып бересіз, қандай өнеге жолдарын таңдадыңыз, өзіңіздің бизнес жөнінде айтып бересіз. Сіздерде балаған кишилер болсо, бизнес эксперт деп аталат. Булар уже бизнесте көп жылдан бери иштеген атактуу бизнесмендер болот. Булар сиздин презентацияны карап туруп, өзүнүн рекомендация, советин берет, же сиздин мындай слабый жагын таап калса, ошол жака сунуш да бере алат да. Ошол күндө ошол эксперттерди биз атайын чакырабыз. Сиздин бизнес проекти мындай карап рекомендация бергенге. Арбир катышчу бул программага өтсө, биз мындай атайын системабыз бар. Башында окуу башталганда ошол система каттайбыз, анан ошол системада балдарды коесуңар, өткөн сабактарга анан катышкан өзүңөрдүн процентиңер чыгат да, сабакка катышканда эле. Ошол жерде ошол минимум 85% катышуу проценти болуш керек. Бул ошол 6 сабактан барына катышып, кээ бир сабактарга катыша албай калсаңар, бизде ошол запись жүрөт, запись менен кайра эле сабактарды көрсө болот, бирок бизге эң маанилүү ошол сабактарга онлайн катышуу да. Анан үй тапшырмаларды аткарыш керек, демо күнү анан офлайн күндө атактаган күндөрү каракого келип бериш керек да, бул программанын требованиясы. Бул кайсы критерий менен ушул программага алабыз? Биринчиден бул Сыкөл жана Нарын областындарында жайгашкан ишканалар, анан ишкана 3 айдан кем эмес убакыт иш алып барып жатат. То есть уже жаңыдан ачып баштап, уже ишин алып барып жатат, регистрациядан өткөн. Анан ишкананын ишмердүүлүгү дыйканчылыкка жана мал чарбачылыкка байланыштуу эмес. То есть сельский хозяйство тармагында иштесеңер, анда бул программа бир аз туура келбейт. Бул сельский хозяйство болсо, анда переработка болуш керек. Ал болбосо, к сожалению, бул программага туура келбейт. Анан ишмердүүлүк, алкоголдук ичимдиктер жана тамеки өнүмдөрү, кумар оюндары же экологияга терс кесептерге байланыштуу болбошу зарыл дейт. То есть бул тармактагы бизнестерге катышууга бизге туура келбейт да. Ошол биздин программабыз жанакы айткандай 6 жумасында 6 жума өтөт, жумасына 3 күн 2 сааттан убакыт бөлөсүздөр, анан 2 сааттан консультацияларга. Ушундай жумасына дагы бир жолу ошол 4 саат убакыт, 3 саат убактыңызды бөлүшүңүз керек. Вот бул биздин требованиялар андай татаал эмес, жөнөкөй эле, бирок буга да туура келиш керек. Так. Вот мен аз кыскача айтып кеттим, эми мен суроо жоопторго кайра баштан барайын. Кимде кандай суроо болсо, эми шашпай жооп берейин. Так. Саламатсызбы? Кечиресиз, менде суроо бар, же суроо берсем болобу? Да, да, кел, эми суроону бересеңиз болот. Мен тиги Нарындан деп Мурзада деп. На участие боюнча да анан биз ошо 6 күн бою барып турушубуз керекпи? Же анда ошону мен жакшы түшүнбөй калдым, ошол маалда мага бирөө чалып калды. Жок, Нурзада эле. Мен эсим качтым. Жок, биздин программабыз 6 жума болот. 6 жумада 2 жолу караколого келип беришиңиз керек да. Ортодон 1 жолу сабакка келип бересиз. Биздин 6 сабактын бири караколдо өтөт. Анан аякы күнү уже презентацияңыз питчинг сессиясы деген демо күнгө. Демо күнгө караколго келиш керек. А калган 5 сабакты онлайн форматта өтөсүз. Бул кайсы даталар болуп калат? Барчу күндөрбү? Барчу күндөр. Негизи бизде биринчи сабагыбыз 30 октябрда баштайбыз. Ошондо 30 октябрда биринчи понедельник на бизнес модель жана стратегия сабагы кетсе, где-то 2 эмес 3-чү жумасы болот. 3-чү жума деген ошого мындай пландашым керек да, менде отпускан онлайндачы. Вот сиз негизи основной жумушуңуз барда сизге пландап жатыш керек да. Анан мен за счет эме өзүбүздүн счет менен барабыз, э? Так.
О, келгенде жол расход өзүңүзгө аласыз, а жаткан жайгашкан жериңизди биз камсыздап беребиз, да? Ошондо жол расход ала. Примерно 14-чү, анан 18-чи ноябрдын ортосунда, ошол жумада, 14-18. Мен ошондо бир бар биринчи барганым 30-чу октябрбы, э? Жок, 30-чу октябрь сабак башталат. Биз негизи мында карайбыз, 14-чү октябрга чейин заявкаларды кабыл алабыз, да? 14-чү октябрга чейин сиз заявка бере элек болсоңуз, заявканыңызды жазып тапшырасыз. Фейсбукта заявканы мен уже кетиргем да. Ооба, Фейсбукта уже кетирдиңиз беле? Ооба. Ооба, анда. Ооба. Ошо 14-нө чейин биз пока просто заявкаларды кабыл алып турабыз. 14-нөн кийин биз ошол түшкөн заявкаларды биздин критерий боюнча отбор кылабыз да. Биринчи критерий боюнча отбор кылабыз. Анан экинчи этап болсо, ошол критерийге туура келген кишилерге интервью болот да. Биз телефон аркылуу чалып, ушундай эле Zoom системасы менен, программасы менен сиздерге өзүбүздүн суроолорду беребиз. Ошол суроолор бергенден кийин кайра баа коюп чыгабыз. Анан интервью этаптан кийин уже ким өтөт сразу билинет да. Ошондон эле билинет турбайбы ачылабы, э? Получается. Ооба. Хорошо тогда. Биз программа 20-25 киши кала эми окутабыз да. 25 кишиге чейин. Так, еще вопрос есть? У нас вопрос барбы? Дилбар, у тебя вопрос есть? Так, Алмаз Баки, Дилбара. Пока, менде суроо жок. Ошол, например, Алмаз Баки, сиз заявканы тапшырдыңыз беле, же тапшыра элексизби? Заявление на участие бергем, точно не помню, бирок эки форма толтургам да. Мол, Google формасы болчу да биздики. Ошо Facebook'тан экинчи формасын толтургам да, ошо. Патент барбы, ошол суроолор болгон да. Да, анда ошону толтуруптурсуз да. Ну, Алмаз Бакен, эми сиздин ситуация кандай болот атат? Биздики ошол иштеп жаткан ишкана болуш керек. Сиздики жаңыдан идеяны ишке ашыруу болуп атпайбы? Ооба. Анан мен да тактай кетейин. Негизи бул действующий бизнестерге болуп атпайбы? Менин ушул участие кылганга, катышканга мүмкүнчүлүгүм болобу? Ну, бул общий количество заявка түшкөндө 14-нөн кийин билинет да. Если ошол действующий бизнестердин саны ошол 20га жетпесе, бизге керектүү сан, анда биз ошол жаңыдан бизнес идеяны ашырам деген кишилер болсо, ошолорду да карап чыгабыз да. Биздин приоритет ошол иштеп жаткан ишканалар да. Бирок заявкабыз ошол бизге керектүү санга жетпесе, анда биз экинчи категорияга чыгабыз, ошол идеясы бар, ошону ишке ашырам дегендерге. Хорошо, түшүнүктүү. А сиз ошол азыр Кыргызстанда канча убакыт жүрөсүз? Же уже бияка калдыңызбы, же кайра кетесизби? Менде временный местный жительство бар, 2 жылга чейин, мен 2 жылга чейин Кыргызстанда жүрөсөм болот. То есть азыр жумушка барам деп шашылбай элемин. Просто мен азыр ошол идеялар менен чуркап жүргөм. Анткени жанагы очиститель сооружениянын курганга, жана башкалары курганга, жанагы менде мында бироктагы ошо менин жерим ошо көлдүн түйүндө болчу да, 100 метровканын ичинде да. Аяк мен алган жерим старый пристан болуп саналат да. Анан ал жака дагы как раз яхта бизнес дагы ойлоштурсамбы деп жүргөм. Ошол эмеге чейин барып Чолпан атага чейин барып ошолордун өкүлдөрү менен байланышып сүйлөшүп
кандай асак болот, кандай асак болот деп ушу биз тарапка дагы асак деген мисалы экени мен ушу Италияда жашап жүрүп аяктан көрдүм яктагы бизнестер менен кылса болот экен да. То есть бизде ушу келген туристтердин биз тоо ташты көрсөтпөстөн андан бөлөктө көп нерсе көрсөтө алсак болчутай экен деп ошол ойлонуп жүрөм. Анткени ошол жакта яктагы бизнесмен ушу көжектерди кыдырып мисалы үчүн биздин ошол тоңдон башталып жанагы мертвое море деген бар го соленое озеро деген ошол жакта нарса болот. Ошол жактан барганда как раз жанагы Аксайский эмеден өтөт да, каньон, Аксайский каньондон өтөт. Аякта өзүнчө бир кооздук да, ошо ошондой пландаштырып аткам. Вы свой турпродукт хотите сделать, да? Яхта менен, яхта менен. Да, да. Анан эгерде инвесторлор жардам берем десе, мен уже да, көрүп келген опыт у меня уже есть, да, кандай кылыш керек, эмне кылыш керек, уже түшүнүп калдым да. Алмаз Баке, можно такой вопрос? Сиздин идеяңызды ишке ашырууга өзүңүздүн азыр ресурстарыңыз кайсы этапка чейин жетет? Мен негизи я здесь буду стараться до конца, но если не получится, мен кайра барып иштеп акча таап, анан кайра келип болбосо өзүм ашырам деген оюм бар да. Хорошо, хорошо, түшүнүктүү. А сиз Италияда эмне жумуш кыласыз? До этого, до получения официального документа я в разных работах работал, как мигранты, черная работа уже, документ алгандан кийин я могу выбрать, какую я хочу. Москва ли, да? Москва, да. Ошол окшош, да? Хорошо, жакшы. Программа боюнча суроолор барбы? Менде бираз суроолор жок, но даже эгерде мен программа утканга же утуп алышыма мүмкүнчүлүк болбосо дагы мен мындай маалымат катары информационный илим билим алганга мен даяр болчумун да. Даже я эме даже ушу конкурстан акча утуп алган максат эмес да, самое главное для меня этот билим да, да, илим билимди алыш керек болот. Ушул суроо жөнүндө мен айтып кетейин. Негизи ошол акселерация программалары Кыргызстан боюнча бир дагы эки организация жасайт, анан биз болсо ошол билим беребиз, алган организациялар болсо билим менен анан бир аз каражат бөлүп берет да. Например, ушундай эле 20-25 киши окуп чыгып туруп, анан 1-2 киши инвестиция алганга мүмкүнчүлүгү болот да. Биздин программада биз основной упор билимге беребиз да. Ошол жакшы билим берип, анан билим аркылуу өзүнүн ресурстары менен ошол ишкер чоңоюп кеткенге деп. Да, мен самый главный ошол керек болуп атат да. Андан тышкары мен дагы кошумча алып кетейин, мен Дуэт деген кар колдоо эмеге барып калдым. Хостелге? Хостелге барып келдим. Аякта ошол силер аркылуу, по-моему, силер аркылуу ушул утуп алыптыр конкурсту. Абдан жакшы иштеп алыптыр. Жалаң иностранецтер, категория такыр башкача, элдердин маанайы да башкача, тамак ичсең дагы башкача, баары жакшы экен. Но мындай аябай иностранцы, они этот евро стиль день, да, интерьер айвай шикарный, да, они уже знают, да, им это не интересно. Именно ошол дуэтте бала уюштурган жакты алда бала айтып алды, жакшы деп атабыз, помогли дейт, биз ошол жардам менен иштеп атабыз деп да. Ооба, дуэт жакшы иштейт, ал ошол хостел жактан эң биринчи го. Көп киши барат ушул жакка туристтер. Так, Нурзада эже, сизде сурооңуз дагы барбы? Хафиза эже, сиз? Азыр менде жок пока. Хорошо. Заявканын өтүшүн эле күтүп турабы. Хорошо, хорошо. Дилбара, у тебя вопрос есть?
Она, наверное, не слышит. Хафиза, где? Вопросов нет уже. Ну хорошо тогда, если вопросов нет, мы тогда закроем, да? Келдеранда урматтуу бүгүнкү инфосессиянын катышуучулары, рахмат билдирип келиңиздерге. Биз суроолор жок болсо анда сессияны жабалык. Ну давайте анда Алмазова, Дилбара, Нурзадеде, Хафизаде, жакшы болгула. Рахмат. Ушундай Кыргызстандын өнүгүшүнө күч ушундай салымга аргы кошуп атканыңарга рахмат, силердин командаңарга. Чоң рахмат, Алмазова.